Достор, салам! Жаңы сайт старт алды. Киргениңиздерде 30 доллар бонус берет. VIP 1 алыш үчүн үстүнө 9 доллар салып, 39 долларга VIP алып алдык. Эми VIP 1ге кирип задание аткарабыз. Бул жерди басып задание аткардык. 39 долларга 1,70 берет экен, 1 доллар 70 цент. Бул жерге жазабыз. USDT TRC20дан адрес алабыз Binance'дан. Бул жерден адрести копировать этип алып, анан бул жерге жазабыз. Анан бул жерге пароль коебуз. Паролду коюп алгандан кийин confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Акчабыз түшкөнчө мен сиздерге VIP тер боюнча тааныштырып кетейин. 30 доллар бонус берди. 9 доллар салып VIP 1 сатып алып, 1 доллар 70 цент иштеп чыгарууга койдум. VIP 2 79 доллар экен. Ошондо 30 долларын алып салып, калганын салып, күнүнө 9 доллар 40 цент иштесеңиздер болот экен. VIP 3 199 доллар экен. Мындан дагы 30 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 34 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 339 доллар экен. Мындан дагы 30 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 63 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5 659 доллар. Мындан дагы 30 долларды алып салып, калганын салып, 128 доллардан иштесеңиздер болот. Достор, риск бар, ошон үчүн этияттап иштешибиз керек. Менде риск бар экенин билип, мен VIP 1ди гана сатып алып, бүгүн эле 1 доллар 70 центти акчаны чыгарууга койдум. 9дан 31 өткөндө чыгарыпмын. Биздин балансыбызга 1 доллар 70 цент келип түшүп жатат мына. 9дан 32 мүнөт өткөндө, 9дан 31 мүнөт өткөндө ушул сайттан чыгардым. Акчасы мага Binance'ыма барып түштү. Эми кошумча Тиам деген жерге кирип, бул жерден реферальный ссылкаңыздарды алып, ошол менен адам чакырсаңыздар, биринчи линияңыздардан 9, экинчи линияңыздардан 3, үчүнчү линияңыздардан 1% акча түшүп турат. Анан бул жерде бул колесодо айлантырсаңыздар болот. Артыңыздардагы адамдар 88 доллар акча салган болсо, ошонун айланасындагы акчанын бирөөсү келип түшүшү мүмкүн. VIP 1 алыш үчүн бул жака акча салабыз. Ошондо бул жерге депозит деген бөлүмгө кирип, бул жерден копировать этип алып, ушул адреске акча которобуз. Акча 1 мүнөттөн 3 мүнөткө чейин келип түшөт. Түшкөндөн кийин анан VIP 1 алган болсоңуздар, бул жерди басып, задание аткарып, мен аны көрсөтүп бердим, акчасын чыгарып алсаңыздар болот. Достор, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салыштын кереги жок. Тынч болуңуздар.